Тоо койнунда эс алууну каалап жүрөсүзбү? Анда ойлонбостон бизге карай шашыңыз. Алай районунун Сарой жайлоосунда, абасы таза, суусу тунук, шаркырап аккан дарыянын боюнда, бийик тоолор, ак кайыңдар жана сиздер үчүн ыңгайлуу салынган атайын үйлөр, баардык шарттары менен «Ак кайың» эс алуу жайы сиздерди күтүүдө. Үй бүлөңүз же болбосо досторуңуз менен эс алып кеткени абдан ыңгайлуу. Сиздер үчүн атайын сөөрүлөр, уктоочу бөлмөлөр, балдар үчүн селкинчектер жана бассейн, стол теннистери да бар. Ошондой эле тамактын баардык түрлөрүн буйртма кылып же болбосо өзүңүздөр даярдап алууга баардык шарттар бар. «Ак кайың» эс алуу жайы сиздер үчүн ыңгайлуу жана ишенимдүү.